Эчтеке алмаштырбадым. Ассалому алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! 12-январь 2025-жылга карата видеолорубузду сиздерге тартууну улантуудабыз. Ош шаарында, Жапалак унаа базарынан кезек ушул Матиз унааларына келди. Ушул Матиз 3төн баштай берели. Албетте, баасы такталган унааларга көбүнчө токтолобуз. 2007, Корея, 380 000 сом, коробка автомат экен. Ушул рейлинг, спойлери бар. Так, унаа жабык, кондиционер, төрт айнектен электро көтөргүчтө, айдоочунун отуруучунда жылытуу жок экен, персоналдуу чыканак тирегичи бар. Ушундай Матиз 3, төрт дөңгөлөгү тең, кышкы. Так, бул жерде Матиз 2, Өзбекстан, 2007, 220 000 сом экен. Канча болуп атат баасы? 210. 210 000 сом. Матиз 2, Өзбекстан, 2008, электропакет, гидравлика бар дейт, монитор коюлган. Мында атайын подиум кылып, планшет кылып койгон экен. Мониторун жакшынакай чыгып калыптыр. 200 канча дедиңер? 210 000 сом. Так, бул Матиз 3. Матиз 3 канча болуп атат? 290 000 сом. 2006, Европа экен, Европа, коробка механика. Так, салонун көрсөтөйлү. Айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, электро күзгүлөр, кондиционер, гидравлика жана АБС системасы дагы болот. Төрт дөңгөлөгү тең, кышкы, протекторлору жакшы абалда. В принципе, комплектациясы деле жакшы экен, карап көрүңүздөр. Ушундай мына туманниктери дагы бар. Бул жакта Матиз 1, 1999, 160 000 сом, коробка механика. Анан, так, бул жерде дагы Матиз 2, Өзбекстан, туманниктери бар, 2013, 270 000 сом. 770 46 26 55 окшойт номери. Ушундай. Бул Матиз канча болуп атат? 330. Матиз 3, Европа. Так, бунда айдоочуда коопсуздук жаздыгы бар, кондиционер көрүнбөйт, алдыңкы айнектери электро көтөргүчтө, 2008, 330 000 сом. Ушундай. Дагы бир Матиз 3. Кээ бирде ушу Матиз 3төр чыкпай калат, кээ бирде Матиз 3төр эле чыга берет дегендей. Бул да Европа, 2006, кыймылдаткычтын көлөмү уже бунуку 1 куб, төрт цилиндрлүү. Матиз 3 бир гана Европада 1 куб болуп чыгат. Аркасынан сонарлар бар, рейлинг, спойлер, төрт айнектен электро көтөргүчтө, айдоочуда жана алдыңкы жүргүнчүдө коопсуздук жаздыгы бар, планшет, монитор, кондиционер, электро күзгүлөр, корректировка фар үч режимде бар, АБС системасы дагы бар, гидравлика менен. А баасы канча болду? 420 деп атам. 420 000 сом. 420 000 сом. Мына ушундай көрүнүштө, бирок көрүнүшү жакшы экен. Бул Матиз канча деп атасыңар? Бул канча болуп атат? 260 000 сом. Мына көк менен жазылган тура номер. Жөнөкөй экен, а комплектация. Ушундай көрүнүштө. Матиз 2, Корея, 2004, 250 000 сом, коробка механика, дөңгөлөктөрү кышкы, БЭС экен, жок, БЭС комплектация эмес. Айдоочуда коопсуздук жазыгы бар. Салон эко кожа. Рулю менен кошо. 250 000. Бул Матиз 3, 350 000 сом экен. 350 000 сом. Бул дагы Корея. Корея деп жазылып турат. Коробка автомат. О, Корея экен. Салон кожа, ушул Кореяда болот. Монитор, кондиционер, айдоочунун персоналдуу чыканак тирегичи бар. Алдыңкы айнектер электро көтөргүчтө. Ушундай 350 000. 552 41 14 65 номериндебиз. Матиз 2, Өзбекстан. Россия темир номеринде. 2008, жөнөкөй комплектацияда 180 миң сом. 552 24 24 42 номеринде. Машина кейджи. Кеш. Силерден канча болуп атат? 235 миң сом. Линза кылыпсыңар да, фара. Чаккан линзада экен. 2006, электропакет, гидравлика бар дейт, кондиционер жок экен, э? Торпедасында ошондой чехолдор турат. 235 миңби? 135 миң сом. Так. Баа боло элекпи? Матиз 2, Өзбекстан, без комплектация. 2005, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб, 4 цилиндрлүү, 230 миң сом. Кондиционерин эле көрүп коелу, бар болсо максималдуу болот. Ооба, максималдуу комплектацияда кондиционер бар, корректировка фар эки режимде, төрт айнектен электро көтөргүчтүү, блокировкалар менен, электро күзгү оң капталы, гидравлика бар. Рейлинг спойлер менен кошо. Биздин машиналарды ham кичине реклама кылып коеюн, э. Болду, болду, кудай буюрса. Матиз 2 канча деп атасыңар? 250 сом. 250 миң сом. Матиз 2, Корея. Жок, номер менен неме кыла албайм, базарда болот да бул жердечи. Улам 250. Бул 250 миң сом дейт. Автомат. 250 миң сом. Матиз 2, Корея. 2002. 2005ке чейин. Жок, 2005. Так. Анан өзүбүздөн да айтып коелу, бул коомдук жай, базар болот. Биз болгондой кылып тартабыз, эч мындай жашырып этпей, номерди тартпагыла, андай кылбагыла деген биз жашырып тартпайбыз. Бул баасы канча болду? 250 миң сом, Корея. Так. Жок, без болбой калат булар. Без болбойт. Так. Так, жүрө берели. Могу Спрайт түстөгү Матиз 2, Кореяны көрөлү. 2003. Баасын канча деп атасың? 270 миң сом. Матиз 2, Корея. Без комплектацияда сөзсүз салон эко кожа болот. Анан төрт айнектен электро көтөргүчтүү болот, блокировкалар менен кошо. Мындай айырмачылык менен Кореяда ушундай болот. Так, аркаңкы парктроник датчиктери бар экен мында. Жүрө берели. Матиз 1-ди канча деп атасыңар? Акчасы 170 миң. Матиз 1, Корея. Гидравлика, кондиционер, электро көтөргүчтөр, алдыңкы айнектери болот. 170 000 сом. Жүрүштөрү хам сонун, ака, бир хозяин келгенде мен. Канча деп атасыңар? Автомат, 290 деп атабыз. 290 000 сом. Матиз 2, Корея. Автомат. 2004, коробка автомат. Төрт дөңгөлөгү тең, кышкы, протекторлору жакшы абалда. Салон велюр экен. Кездеме. Азыр алдынан жакшыраак көрсөтүп коеюн. Тата Матиз B2, Өзбекстан, 2007, коробка автомат. 270 000 сом. Бес навестерин коюп тур. Корректировка фар бар. Кондиционер жок. Айнектери жөнөкөй айланмада көтөрүлүп түшүрүлөт экен. Так, мунун жанында дагы бир Матиз 2, Өзбекстан, жөнөкөй комплектацияда. Ака, келип калдым. 2004. 170 000 сом ушул. Матиз 2. Бул жерде Матиз 2, Өзбекстан, без комплектация. 2007, кыймылдаткычтын көлөмү 1 куб. 260 000 сом. Бестин бир гана айырмачылыгы ушул мында кондиционер бар жогунан эле. Кондиционер жок экен мында. Так, бул Матиз 2-ни да көрөлү. 2005. Баасын канча деп атасыңар? 300. 300 000 сом, коробка автомат. Жүрө. Машина KG каналы аркылуу сиздер дагы жарыялайм десеңиздер, унааңыздарды, үй, жер үйбү, батир болобу, жер тилкелери болобу же кызмат төлөмдөрдү аткарсаңыздар, мал жандыктарыңыздарды сатам десеңиздер, байланыш жана WhatsApp номерибиз Машина KGнин 701 118 118. Так, бул жактан баа болуп атыптыр, а? Кайсыл баа болуп атат? Мына Матиз мынабы? 2005, Корея. Канча деп атат эле? Сатарман? 230 деп биргизди. 230 миң. Аларман канча чейин көтөрдү? 95, 97 өкө талашып атышат. 197 миңге. 197 миңге чейин көтөрүп аларман. Мына төрөлө. Матиз канча деп атасыңар? 280 000 сом. Матиз 2, Өзбекстан, туманниктери бар. Жылы 2012. Электропакет, гидравлика бар экен. Күзгүлөрүндө повторитель поворота. Так, кондиционери дагы бар, комплектация жакшы. Корректировка фар, көрүнүшү дагы жакшы. Эми покраска болгон, бирок мына чылтырап турат. Анан дагы бир Матиз 2, бул дагы Өзбекстан. 2009, 280 000 сом. Бул жабык турат, кондиционер бар жогун айта албайм, электро көтөргүчтөр бар, спойлери бар. Төрт дөңгөлөгү тең, кышкы, протекторлору жакшы абалда. Дагы бир Матиз 2. Кондиционер жок, көрүнбөйт. 2008, 260 000 сом, Өзбекстан. Ошол. 280. Урматтуу көрүүчүлөр, ушуну менен дагы биз видеобузду жыйынтыктай беребиз. Мынакей, кызыктуу, керектүү, пайдалуу маалыматтардан кабардар болдуңуздар деп ойлоймун. Ушул моментке чейин көрсөңүздөр, эми лайк баса электер басып коюңуздар, каналга жазыла электер жазылып коюңуздар. Каналыбызды айтмакчы, жарымынан көбү эле көрүүчүлөрүбүздүн мындай жазылбай эле көрүп атат. Жазылып коюңуздар, бул эч оор болбойт, сизге бир гана пайдалуу алып келет. Себеби биздин жаңы жүктөлгөн маалыматтардан биринчилерден болуп сиздерге ушундай уведомление келип турат, кабар берип жазылып койсоңуздар, анан биринчилерден болуп кабардар болуп турасыздар.